Мен ушу колум барбай атат өзүм салгангачы. Себеби мен сиздерден алдыга өткүм келбей атат. Мен сала албайм, мен сала албайм. Чын, ачык айтып атам мен. Мен сала албайм. Мен андай чоң илимге башка ээ эмесмин. Бул жерде жалпы эми ажыларыбыз турат, илимдүүлөр турат, бирок адеп улук. Бүгүн сиз биздин башыбызда турасыз. Жок, мен сала албайм. Мен бүгүн бармын, дагы бир жыл иштейинби, 2 жыл иштейинби, 5 жыл, 10 жыл иштейин, мен да кетемин. Бирок бул бийлик менен бул ыйманды аралаштырбаш керек. Мен айтканда, Алла Таалага, Кудайга тобо кылдым, колум жакамда болсун. Сиздердей ыйманым толук эмес мен. Ошон үчүн салыңыздар. Кимиң сала аласыз? Бирге салгыла. Албетте, буга чейин биздин канчалаган аалымдарыбыз, канчалаган аталарыбыз мына ушул күнгө жетсек деп көзүнөн жаш, жүрөгүнөн кан агып өтүп кеткен. Мына ошол биздин аалымыбыз, кечеги дүйнөгө кыргыз элин тааныткан Чубак ажыбыздын, ошондой эле мына Сузактагы 107ге чыгып өткөн, Орто Азиянын башын бириктирип турган Зияйдин ишан бабабыздын жана биздин Орто Азияга муфтилик кылып турган Бабаханов Зияйдин ишан бабабыздын, Мусулманкул ажынын арбактары дагы шат болсун. Бүгүн ушул жерде тургандарыбыз баарыбыз ушулардын шакирттерибиз. Мына эл суранып атат, бир учу мен кармайм, бир учун сиз. Мына молдоке карман. Ана, бисмиллахи. Салыңыз. Чекке коюп кое бериң. Тиеп коелу, тиеп коелу, тиеп коелу. Аллахтын өзү жардам бер. Алла Таала насип этсин. Ушул жерде ачылышына катышканга насип этсин.